Бүгүнкү темабыз: сойлоочулар, алардын башка аталышы пресмыкающийся же болбосо көбүнчө биз аны рептилия деп айтабыз. Бул жаныбарлар дүйнө жүзүндө көп санда, 8734 түр. Эгерде карап көрсөк, бул класстын жаныбарлары, мисалы, кескелдириктер, сцинктер, жылаандар, крокодилдер жана ташбакалар, булар эң негизги классчалар болуп саналат. Суроо пайда болот: бул жаныбарлардын эмнеси окшоштук? Эмне үчүн булардын баарын ар кайсы түрдө болгонуна карабай, булардын баарын бир класска киргизилген? Бул суроого жооп берели. Булардын баары, биринчиден, жүрөгүнүн баары үч камера, үч камера. Камераларын карап көрөлү: биринчи камера, экинчи камера жана үчүнчү камера. Биринчи жана экинчи камераларды биз дүлөйчөлөр деп айтып коебуз, сол жана оң дүлөйчө. Астыңкы жагы, чоң камерасы, бул карынча. Баардык рептилияларда жүрөгү үч камерадан. Андан тышкары крокодилде гана жүрөгү төрт камерадан турат. Крокодилдин жүрөгү төрт камерадан турат: биринчи камера, экинчи камера, алар дүлөйчөлөр. И астында дагы башкалардан айырмаланып эки карынчасы бар, сол жана оң карынчалар. Бул биринчиден. Экинчиден, бул класстын өкүлдөрүнүн баары температурасы туруктуу эмес, көбүнчөсү кандар муздак кандуу, бирок жылуу жерге чыкканда булар өздөрү жылып калышат. Эми суроо пайда болот: дем алуусу кандай? Дем алуусу өпкө аркылуу жүрөт. Өпкө — дем алуу органы, дем алуу органы. Көбөйүүсү баардыгы айрым жыныстуу, эркеги жана ургаачысы айрым жыныстуу. Алар экөөнүн клеткасы, аталык жана энелиги бириккенде зигота пайда болот, зигота. Анан зиготадан түйүлдүк өөрчүйт. Суроо пайда болот: жумуртка кайсы жерде, кандай түрүндө болот? Түйүлдүктөр жумуртканын ичинде жайгашкан, бирок жылаандар көбүнчөсү тирүү турушат. Эч качан булар жумурткасын басышпайт. Аларды кум, топуракка көмүп койсо, өздөрү бир нече убакыттан кийин кичинекей крокодилдин баласы, жылаандын баласы, ташбаканын баласы өөрчүп, жумурткадан чыгат. Андан тышкары, жумуртканын сырты катуу кап менен бекитилген. Терисине көңүл бургулачы: жылаандын териси, кескелдириктин териси, крокодилдики жана ташбаканыкы, баарыныкы териси функция аткарат экен, өзгөчө функциялар. Биринчиден, булар коргоочу, жашыруучу функция аткарат экен. Териси жашыруучу. И экинчи функциясы териники, бул түлөө процесси жүрөт, түлөө процесси жүрөт. Эмне үчүн? Себеби жаныбар чоңойгон сайын ал өзүнүн терисине батпай калат. Мисалы, жылаандарды алсак, жылаандар, алар өзүнүн терисин таштап коюшат, кадимкидей эле байпак чечкендей кылып. Анан бир нече убакыттан кийин жаңы тери пайда болот. Дагы кандай өзгөчөлүктөрү бар экен ушул класска эле тиешелүү? Скелетин карап көрөлү. Суроо пайда болот мынакей: эгерде жылаандардан дагы. Узун 12 метрге чейин анакондалар. Ошо скелети кандай түрүндө болот деген суроо пайда болот. Скелети баш сүйөгүнө бөлүнөт. Баш сүйөгү. Экинчиси тулку бою деп бөлүнөт. Үчүнчүсү буттары. Бирок жылаандын буттары билинбейт. Үчүнчүсү куйругу. Ушундай функцияны скелеттин түзүлүшү ушундай экен, төрт бөлүктөн турат экен. Эми өзгөчөлүгү, омуртка тутумун карап көрөлү. Омуртка тутуму. Мурун белгилеп кеткендей, эгерде питондуку, будактыкы ушундай 10 метрден ашык болсо, канча омуртка тутуму деген суроо пайда болуп атат. Баардыгыныкы моюн омурткасы сегиз, саны сегиз. Так, арка жана бели 22ге чейин жетет, көрдүңөрбү, көп санда. Андан куймулчагы канча сүйөктөн турат экен? Эки. И куйругу ар кандай болот, ар кандай деп белгилеп коелу. Эми тамак сиңирүүсүн карап көрөлү. Тамак сиңирүүсү. Тамак сиңирүү. Суроо пайда болот: эмне менен азыктанышат булар? Белгилеп коелу, крокодилдер, мисалы, жырткычтар баары эт менен азыктанышат. Тамак сиңирүү системасы ооз көңдөйүнөн башталат. Андан кулкун. Белгилеп кетели, оозунда тили бар баарында, анан тиштери бар. Кулкун карынга өтөт. Карын ичегиге, ичеги эң акыркы тамак сиңирүү системаныкы клоака деп аталат. Клоака. Ушул бүт системаны контролдоп турган нерв системасына көңүл буралы. Бул баш мээ, албетте, баш мээ жана плюс жүлүн экөө биригип туруп нерв системасын түзөт. Жанагы суроого жооп берели: эмне менен азыктанышат экен? Курт кумурскалар менен. Курт кумурска азыктануусу бир деп коелу. Экинчиси жөргөмүш сымалдар менен да азыктанышат, мисалы, варандар, майда жаныбарлар менен азыктанат экен. Үчүнчүсү майда сүт эмүүчүлөр менен, мисалы, чычкандар менен. Майда сүт эмүүчүлөр менен. Анан канаттууларды деле жеп коюшу мүмкүн. Эгерде крокодилге дагы бир кайрылсак, бул жырткыч, керек болсо адамга да кол салып коет, чоң жаныбарларды да жешет, мисалы, бизон, каман чочко жана башкалардын баарын деген бул крокодил жеп коюшу мүмкүн, себеби бул аябай күчтүү и размери боюнча, өлчөмү боюнча бул дагы чоң жаныбар. Эми карап көрөлү, сүрөткө көңүл буралы. Мынакей, кадимкидей жанагы кескелдириктин бул бир түрү. Ушул кескелдирикке эле тиешелүү регенерация процесси бар. Бул эмне экен? Бул куйругун коркунучтуу пайда болгондо, коркунучтуу мезгил пайда болгондо куйругун таштап кетиши мүмкүн. Жылаандардын өзгөчөлүгү эмнеде экен? Жылаандардын өзгөчөлүгү: жылаандар бул медицинанын белгиси. Кадимкидей эле чаша турат, анын жанында жылаан. Бул медицинанын белгиси болуп саналат. Жанагыдай эле белгилеп кеткендей, түлөө процесси эң кызык. Өзүнүн сыртын, терисин таштап кеткенде жана байпак чечкендей эле таштап кетет. Крокодилдер алп рептилиялар. Тиштерин карап көргүлө, аябай жакшы өөрчүгөн. Тиштери менен жанагы өзүнүн чоң жаныбарларды дагы жеп коюшу мүмкүн. Эми биздин ташбакалар. Ташбакалардын өзүнчө чопкуту бар. Суроо пайда болот: эмнеден турат? Бул кадимкидей эле кальцийден турган чопкуту бар. Эң ушу жаныбарлардын арасынан, рептилиялардын арасынан эң көп жашагандары бул ташбакалар. Мына ушинтип биз сойлоочуларды карап чыктык. Бул жалпы мүнөздөмөсү.